Айдарбек Кубанычбеков 9 жашта ал менталдык арифметика боюнча машыгып, Орусиянын удивительные люди берүүсүндө күчүн көрсөткөн. Айдарбек калькулятор менен менталдык арифметика боюнча татаал мисалдарды акылында эсептеп көрүүчүлөрдү таң калдырган. Негизи менталдык арифметика менен школдо машыккам. Анткени 3-4 жашымда кошуларды, геометрилерди жакшы көрүшүмдө телевизордон көрүп, ошоктан кызыгып, мамам айтып берерчи. Анткени ушундай математик болоюн деген кыялым болгон. Грамматикам, медалим, кубкаларым аябай көп. Турциядан абсолют чемпиондо уткам жана Кыргызстандын ичинде 2 жолу уткам. 3 жолу уткам абсолют чемпиондо. Биринчи орун алгансың. Биринчи орун э. Акта возрастное ограничение будет 1-ден 18-ге чейин. Бизнес школда онлайн математика тест болгон олимпиада СМКО. Ошактан экинчи орун алып Сингапурга приглашение берген, бирок азыр атам ойлонуп аткан. Келечекте бизнесмен болгум келет. Бизнесмен же космонавт билбейм азыр. Азырынча билбейм. 541 136 254 876 641 Канча чыкты? 2448. Туура чыкты. Көлө тиет магазинден тияктан үйдөн мамам биринкини санап койчу дегенде папам бизнести биринчикини санап койчу дегенде мага айтат. Сен баарына жардам бересиңби? Ооба. Негизи жардам берем, бирок иногда калькулятор менен кылып коет. Көчөдөн бир бала келатканда мени тааныштырып сүрөткө түшөлүчү деп айтышкан, ушундай көп болгон. Жана дүкөндөн эле көп эле мени таанышкан. Сен өзүңдү тааныган э? Ооба, меники. Математик болчу, азыр деле математиканы жакшы менден дагы жакшы билет да. Чоң байкем жардам берет. Чоң байкем 9-чу класста болсо атамага жардам берет. Кээде кичине кот өзү эле тиги уктап калганда. Бизде бул жакта IT менен англискиге басым жасалган, андан сырткары математикага да каралган. Биз ошо Россия 1 телеканалы менен келишимибиз бар. Акыркы 6 жылдан бери ошо Арсен Рахымбеков, Мальчик Калькулятор, Нурболот Исматиллаев, Байыл Рахымбеков, Айдар Куанышбеков деген ошо окуучуларыбыз чыгып келди. Буга чейинкиси ошо арасынан Айдарды айта турган болсок, Айдар эң кичинекей катышуучу болду удивительныйдан, адамдарды таңкалдыра турган передача деген. Айдар өзү математика боюнча өзүнүн талантын көрсөттү. Негизи эми балдар көп андай таланттуу балдар негизи жалпысынан ала турган болсок, бирок ал ошо телевиденияга баргандан кийин, эми российский телеканалда барчы, ал жака баргандан кийин ошо өзүнүн ой экенин айта алган, такалбай сүйлөй турган балдарды тандап алабыз. Айдар сыяктуу балдар, Айдар жалгызбы десеңиз жок, Айдар сыяктуу математикадан күчтүү балдар мектебибизде абдан көп. Россия эми биздин мектепти, Россия 1 телеканалы биздин мектеп тууралуу аябай кабардар, жылда бизге чакыруу жөнөтүп турат. Алар биздин кыргыз балдарынын жөндөмдүүлүгү тууралуу абдан жакшы билишет. Андан сырткары ошо биздин эң чоң негизги менин максатым бул Россия 1 телеканалы менен келишим түзүп жатканда биз кыргызстандык балдарды Кыргызстанда бир эле митинг менен же башка нерсе бийлик алмаштыруу менен эмес, бизде келечек бар экенин көрсөтүү болгон. Бул биринчиден дипломатия, экинчиден мамлекеттер аралык рейтинг. Кыргызстандын келечегинде ушундай балдар өсүп келе жатат. Кыргызстан менен эсептешүүгө бүгүнкү коңшу өлкөлөр болсун, башка өлкөлөр болсун, Кыргызстан менен бүгүн мындай тең ата сүйлөшүш керек. Булардын келечеги алдыда дегенди көрсөтүү максат болгон. Ошол негизде бизде балдарыбызды ошо дүйнөлүк аренага чыгарып, ошол жакка көрсөтүп жатабыз.
Интеллект мектебинин дагы бир окуучусу Байел Рахымбеков удивительные люди берүүсүнө катышып келген. Анда сен спорт скейтинг боюнча айта кетсең, канча жылдан бери машыгып келесиң жана кандай конкурстарга катыштың? Негизинче спорт скейтинг 5 Кыргызстанда 5 жыл мурун пайда болгон. Мен ошол 9 жашымда болгон. Ушул жылдан баштап, 9 жашымдан баштап спорт скейтингге машыккам. Мен болсо башка олимпиадаларга катышкам. Мисалы Турцияда бир олимпиада болгон, англис тили боюнча. Ушул жактан мен абсолюттук орунду уткам. Менин өзүм рекордум бул 7 секунд болгон. Бирок дүйнөлүк рекорд бул 4 секунд. Азыр мен разминка кичине кылсам 19 секундадай кылсам болот. А кандай пайдасы бар силерге? Ушул спорт скейтинг мелкий моториканы машыгырат. Левый, правый полушарияны дагы ушул машыгырат. Эси тумуну жакшыртат. Ооба, жакшыртат, жакшыртат. Ошол ушул менен спорт скейтингтин менен машыгып жүргөндөн кийин ошо эси тумун жакшырганын сага байкалабы өзүңөр? Ооба, байкалат. Мен мектептен жалаң 5-ке окуйм, отличник болом. Ушул абдан жардам берет. Ушул июлда Америкада спорт скейтинг боюнча олимпиада болот. Ошол анан биздин мектептин ичинде майда бир олимпиада болот. Ким биринчи местону утса, ушул бекер Америкага учат. Ушуга мен дайынданып жатып отурам. Айчулпан Мукашева, Үсөн Камчыбеков, 7-1.